Бүгүн, 29-август күнү, өтө коркунучтуу кырсык Ош областынын Өзгөн районунда Бишкек — Ош жолунда катталды. Күбөлөрдүн айтуусу боюнча, Спринтер унаасы катуу ылдамдыкта келе жатып, алдыдагы унаадан обгон алам деп жатып, тайып кетип, кулап барып, жол четиндеги жашаган тургундун үйүнүн заборуна капталынан тийип бузуп, бактыга жараша терек унааны түртүп кармап калган. Унаа капшырылып калган, ичинде адамдар жок болгон, болгону шофер жана жанында аял болгон. Бактыга жараша экөөнүн тең ден соолугу таза, аман калышкан. Аллах Таала сактаганды сактайт. Туугандар, садаканы көп бериңиздер, кырсык балээден алыс болосуздар. Жолдо абайлап, өзүңүздөргө сак болуп жүрүңүздөр. Удар биринчи ушул забордон башталган, пескоблок сындырып барып, аркасынча оонап, анан могул терекке тийип токтоп калган. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздар амансыздарбы? Билесиздер, сиздерге дайыма пайдалуу жарнамаларды көрсөтүп келебиз. Азыркы учурда биз мына Ош областы Өзгөн районунда мына ушундай бир заманбап печкалар чыгып калыптыр. Ушул заманбап печкаларды сиздерге сунуштап турган учурубуз. Бул жактан маалымат алып, кеңири сиздерге азыр айтып бермекчибиз. Урматтуу бир туугандар, бул адам ушул печкаларды жасап чыгарып атат. Канчалык болду? 500 квадрат метрлик печкабыз болду. 500 квадрат метрге чейин, ал наркы болсо чекедегиси 300 квадрат метрге дейин. Үйүңүздөрдүн көлөмүнө карап, канча квадраттык керек болсо жасап беребиз. Мына 500 квадрат метрлик печкабыз 160 миң сом. Доставкасы мынау Кызыл Кыя буягы, мынягы Жалал Абадка чейин бекер, андан нарысына доставкасына акча кошулуп калат. Наркыныбыз 300 квадрат метрге дейин, 100 квадрат, 150, 200 квадрат болсо дагы ошол печкабызды коебуз 300 квадратка чейин. Аныбыз 140 миң сом, 140 миң сомго жасап коюп беребиз, установкасы бекер. Бир жылга гарантия беребиз печкабызга иштешинечи. Бул печкалардын башка печкаларга караганда өзгөчөлүгү кандай болуп калат ошондо олордун? Монун өзгөчөлүгү, бул печкабыз умный печка деп аталат. Майда штыб көмүр менен күйөт. Буга 150 килограмм көмүр батат. 150 килограмм көмүр салып койсоңуз, өзү мына жеринде минутасы бар. 1 минут шинек иштейт. Шинек өзү автоматически иштеп, печканын ичине көмүрдү алып кирет. 1 минут алып чыккан көмүрү 5 минут жагат. Ар 5 минутта 1 минут көмүр салып турат. Кочегар өзү автоматически. 150 килограмм көмүр салып коесуздар, 2-3 күн карабайсыздар, 2-3 күн күйө берет. Бул жагы болсо градусниги, каалаган градусуңузга коюп коесуз. 60ка коюп койсоңуз, 60ка өзү жеткизет, автоматически иштеп өзү 60ка жетип, кайра 55ке түшкөндө автоматически өзү иштеп баштайт. Өзү. Бул печка акылдуу печка деп аталат. Ошондо берки печкалардан өзгөчөлүгү көп эле, көп экен да мунун? Ооба, мына 150 килограмм көмүр салып коет, болгону 2-3 күн карабайт. Болгону мына жеринен бир күндө бир маал күл алып коет. Мына жерине өзү автоматически күл түшөт, мына жерине күлүн алып коюп турат, болду. Заказ берип байланышсаңыздар болот. Анан башка областтардан дагы эгер эме болуп калсачы, заказ түшүп кала турган болсо, ал жактарга кандай болуп калат? Ал жактарга алып барып, орнотуп коюп бере беребиз. Башка областарга болсо доставкасына 10 миң сом акча кошулуп калат, доставкасынын өзүнө. А так мынягы Ош, Жалал Абад, Кызыл Кыяга чейин, Ноокат, ошол жерлерге баардыгы бекер, доставкасы ичинде, ошо 140 миң сомдун ичинде наркы 300 квадратлыгы. А мынабусы 160 миң сом. Ошторго болсо ошо 160 миң сомго коюп беребиз. Башка областарга 10 миң сом доставкасына кошулуп калат. Айырмасы мынабусы чоңу, чоң печкабыз 500 квадраттыгы, а мынабусы кичинеси 300 квадрат метрлик. Умный печкалар заказ берсеңиздер болот. Өтө сонун, азыркы үйлөргө өтө келишимдүү, жарашат дагы бир жагынан. Анан могу механизми дагы мунун башкача экен, а ошондо механизми дагы. Автоматический. Көмүрдү ошондо мына жерден салып коет да? Бул жерден салып коет көмүрдү. Көмүрдү бул жагынан салгандан кийин автоматически өзү тартып турат. Өзү автоматически тартып, өзү автоматически иштеп турат. Туугандар, ушул телефон номерлерге байланышып, кеңири заказ берсеңиздер болот. Мынакей, караңыздар, буга дагы ушул жерге көмүр салып коесуздар, өзү автоматически тартып алат экен. Анан бунда дагы режим болобу, мына кичинесинде дагы? Бирдей режим болот. Ошо мына компьютери буга дагы бар жасоону, просто объемуна карап печка каттайат, кичинейет, ошону карап жасала берет. Бул дагы ошо көмүрдү бир салып коет, 150 килограмм көмүрдү. 2-3 күн карабайт, өзү автоматически жанып тура берет. Эгерде заказ бере турган болсо, каалаган квадратында жасап бере бересиңер да муну? 3000 квадрат метрге чейин жасайбыз. 3000 квадрат метрге чейин жасалат экен, туугандар. Мынау 300 квадрат метрге дейин ысытат. Эң кичине печкабыз ошол. 100 квадрат болсо дагы, 150 квадрат болсо дагы, 300 квадрат болсо дагы, мына ушу печкабыз коюлат. 140 000 сом. Установкасы, доставкасы ичинде. А мынаусу болсо 500 квадрат метрге дейин, 400, 450, 500ге дейин мынасы коюлат. Бул 160 000 сом. Доставкасы, установкасы ичинде. Бир жыл гарантия беребиз печкага. Бардыгына. Туугандар, мына механизми дагы сонун иштейт экен. Мына жерден эле башкарып коет экен да. Бунун режими, мисалы, канча температурага коюп койсоң, эми ысыктыгын, а? Канча температурага коюп койсоңуз, ошону кармайт. Мына жакты 50ге коесузбу, мына жакты 65 неме, 45ке коесуз. Ошондо мына өзү автоматически 50ге көтөрүлөт, өзү иштеп, печке жанып, кызыйт, ысыганда өчөт. Кайра циркуляция болуп, 45ке түшкөндө кайра өзү автоматически иштеп, ошого жеткизип коет кайра 50 градускачы. Мына жакта 70ке коем десеңиз, 70ке дагы кое бересиз. Печканын кеңири күчү жетип, үйүңүздүн температурасы канчаны кааласаңыз, ошону коесуз өзүңүз автоматически. Туугандар, печканы көрүңүздөр, мынакей, өтө сонун экен. Биякта Бул жерден от жагат, ошо от жагат жерде. Буягынан от жагат экен да. Ооба, бул жерден от жагат, ошо мына жеринен көмүр өтүп, от жагат, анан мына жеринен күл алат. Күнүгө бир суткада бир маал мына жеринен күлү өзү түшөт автоматически, ошол жерден күлүн алат. А бул жерден болсо, мына жерден мөрүсү болот, үйдөн мөрүсү. Ошо мөрүдөн түшкөн ыш, печканын ичиндеги ыштар мына жерде туруп калат. Уже мында морун да тазалабайт. Ооба, мөрүн дагы тазалабайт. Балга менен бир бир урса, баардыгы ошол жерге түшүп калат, ошол жерден алып коет күл алгандай. Баардык условиясын карапсыңар да. Ооба. Акылдуу печь экен, туугандар. Заказ бериңиздер. Мындай мүмкүнчүлүк дагы бир жолу келет сиздерге. Ушул печкалардан заказ берип, бул жигит өзүңүздөргө жасап берет. Ушул номерге сразу байланышып, бул жактын клиенттери дагы көп экен, ошого алдын ала заказ берип койсоңуздар, аябай жакшы болот эле. Эгер алам дей тургандар болсо, баасы дагы ыңгайлуу коюптур бул жигит. Өтө удобный, заманбап печкалар экен. Бунун дагы ошо түзүлүшү мына экөө окшош эле. Баасында айырма бар экен эми болгону. Баасына ушунда канча кошуп калды го? Баасына мынау чоңу мына 20 000 сом кошулуп калат да, мына кичинеси 140 000 сом, мынабысы 160 000 сом. 20 000 сом менен Ооба. эч нерсени чечпейт, туугандар. Мындан эле коюп койсоңуз дагы өтө сонун. Кеңири күчү жетип иштей берет. Ооба. Бул кыйналбайт да эми, а? Бул салып коесуң. Эми көмүрдү могул жагынан салып отурбайт экенсиздер, айрыкча мынабул жаңы азыр жер үйлөргө сонун отурат да бул, а? Салынып аткан. Сразу отту жаап туруп эле бул жактан көмүрдү салып кое берет экенсиздер. Туугандар, заказ бериңиздер. Кудай кааласа, сиздердин ушул печкалар кызматыңыздарга жарайт деген үмүттөбүз.